أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله مع الصابرين. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العلي العظيم. Киргизия очень красивая, преимущественно горная страна Средней Азии. Она имеет обширные территории с необыкновенно притягательной, почти нетронутой природой. Туристы охотно едут сюда посмотреть на богатый растительный и животный мир. Республика Кыргызстан многонациональна. Кроме киргизов, эти земли приютили узбеков, русских, украинцев, казахов, таджиков, татар, немцев, евреев и людей других народностей. Кыргызстан – светское государство, большая часть населения исповедует ислам. Но есть в стране также христиане и последователи других религий. Площадь Киргизии 199 951 квадратный километр. Население чуть больше 6 миллионов человек. Граничит с Казахстаном, Узбекистаном, Таджикистаном и Китаем. Выхода к морю страна не имеет. Киргизия – парламентско-президентская республика. На фоне многих бывших стран СССР выборы в Киргизии можно назвать достаточно честными и прозрачными. Президенты здесь не засиживаются и меняются довольно часто, что говорит о Киргизии как о вполне себе демократической стране. А в среднеазиатских странах это встречается достаточно редко. Киргизия – великолепное место для отдыха. Немногие
страны могут похвастаться такими природными и культурно-историческими достопримечательностями. Здесь есть уникальные горы и озера, музеи и театры, памятники и архитектурные сооружения. В 25 километрах от города Каракала находится очень красочная долина с красными горами. Именуется она Джиты-Агуз, что в переводе означает «семь быков». Если приедете в Киргизию в мае, обязательно посетите долину цветов. Именно в это время можно увидеть невероятное количество цветущих красных маков. Также отметим такие достопримечательности Киргизии, как Барсконский водопад, ущелье Алтын-Арашан, башня Бурана, озеро Санкёль, ущелье Ала-Арча, озеро Сары-Челек. И это далеко не полный список красот Киргизии. Ну и, конечно же, мы не забыли про главную жемчужину Киргизии, невероятной красоты озера Иссык-Куль, находящееся на высоте 1600 метров над уровнем моря между двух горных хребтов. Оно привлекает туристов не только тем, что находится в горной местности, но и своими огромными размерами, а также чистейшей прозрачной водой. На побережье озера построено большое количество курортов, где можно не только хорошо провести время и отдохнуть, но и существенно поправить свое здоровье. Не менее красивое и очень популярное у туристов место – озеро Санкёль, находится на высоте более 3000 метров над уровнем моря, в котловине между отрогами горной системы Тяньшань. На его побережье находится заповедная зона и чистейшие пастбища. Более 200 дней в году Санкёль укрывают снега. Летом температура воды не превышает плюс 11 градусов. Более 3/4 территории государства занимают горы. Государственные границы проходят как раз по горным хребтам. Киргизия находится среди двух крупных горных систем – Тяньшань и Памир-Алай. Поэтому альпинистам в Киргизии тоже не будет скучно. На территории страны находится высшая точка Тяньшаня, которая называется Пик Победы. Высота ее очень даже впечатляет – 7439 метров. На территории Киргизии в долине реки Арслан-Боб находятся самые большие фруктовые и ореховые леса в мире. Они покрывают более 600 тысяч гектар. Это настоящий дар природы, и каждый год в этих лесах население собирает просто огромный урожай орехов и фруктов. Один из самых известных киргизов, Чингис Айтматов, знаменит своими произведениями, на основе которых были сняты десятки художественных фильмов. Чингис был великим писателем, и многие его произведения стали классикой. Местные жители очень любят и уважают эту персону. Он был удостоен множества наград, а памятники Чингизу Айтматову есть в разных уголках страны. Один из них был установлен в 2011 году на площади Алатоо в Бишкеке. Столица Киргизии, город Бишкек, расположился в центре Чуйской долины, на севере страны. Бишкек богат зелеными зонами, в черте города располагается множество парков. Климат столицы весьма приятный, не сильно холодно и не слишком жарко. Зимой средняя температура минус 3 градуса, а летом плюс 26. Ботанический сад – самое популярное и красивое место в Бишкеке. Местные жители называют его райским садом. В столице Киргизии находятся религиозные достопримечательности, такие как Воскресенский православный собор и недавно открытая красивейшая мечеть Киргизии Махмуд Ал-Кашгари. Главное место в столице – это огромная площадь Алатоо. В переводе с киргизского значит «снежные горы». На площади проходят различные мероприятия, праздники и народные гуляния. По периметру площади находятся популярные туристические места: Государственный исторический музей, музей под открытым небом, Дубовый парк и памятник дружбы народов. Бишкек – город практически с миллионным населением. В нем проживают представители многих национальностей. По процентному соотношению они расположились так: около 66% киргизы, 23% населения русские. Остальные приходятся на такие национальности, как казахи, татары, узбеки, корейцы, уйгуры, украинцы и другие. Основной язык общения в городе русский. Столица Кыргызстана считается промышленным центром страны. В Бишкеке функционируют предприятия многих отраслей. Самые крупные из них специализируются на металлообработке и машиностроении, энергетике, легкой и пищевой промышленности. Из-за своего близкого местоположения к Казахстану и Китаю Бишкек также считается и торговым центром. Одним из самых древних городов государства является Ош. Он считается вторым по важности городом страны. Население около 250 000 человек. Ош называют еще южной столицей Кыргызстана. Его возраст насчитывает более 3000 лет. На территории, прилегающей к городу, археологи нашли многочисленные памятники культуры эпохи Бронзового века и развалины религиозных сооружений. В Киргизии развита пищевая промышленность, станкостроение, энергетика, сельское хозяйство и животноводство. Все это киты, на которых базируется современная экономика страны. Неплохой доход казне приносит туризм, который в Кыргызстане достаточно хорошо развит. На сегодняшний день на территории страны функционирует соглашение, благодаря которому совместно созданы российские, турецкие и даже американские вузы. Такие мероприятия открывают все больше мест и возможностей для молодых людей. Киргизия – страна с интереснейшей культурой, невероятно красивой природой и дружественной обстановкой внутри страны, приютившей у себя около 80 народностей. Здесь можно увидеть уникальные места, прозрачные горные озера, экологически чистые пастбища, величественные горы, музеи, церкви и мечети. Особенно красив Кыргызстан в весенне-летний период.
Все, кто любит горы, дикую природу или путешествия всей семьей, обязательно должны посетить эту невероятную страну. Отдых в Киргизии будет не только качественным, но и достаточно бюджетным. Чем тысячи раз услышать, лучше один раз купить билет и съездить и посмотреть по факту, как это все красиво. Ассаламу алейкум, ардактуу ата журтубуздун атылдары, ардактуу биздин Манастын урпактары. Жалпыңыздарды биздин бүгүнкү Кыргызстан кечесине, биздин сыйлуу Рамадан шатёруна кош келипсиздер демекчибиз. Еще раз добрый вечер, уважаемые дамы и господа, уважаемые братья и сестры. Мы снова рады вас приветствовать в этом прекрасном и уютном заведении, в этом шатре Рамадан. Еще раз добро пожаловать и еще раз поаплодируйте самим себе, потому что лучшие моменты происходят здесь и сейчас. Сегодняшний вечер организован местной религиозной организацией «Надежда». Вам большое спасибо и большая благодарность, то, что собрали всех братьев и сестер, всех мусульман воедино. И самое главное, организаторы такого замечательного события делают благие дела, такие как благотворительность, и помогают развивать именно духовную часть человека. Не столь важно развитие внешней стороны, как духовное. И я вас попрошу, уважаемые братья и сестры, поаплодировать организаторам этого прекрасного торжества. Для приветственного и поздравительного слова приглашается председатель местной религиозной организации Жолдубаев Азат. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вал-аакибату лил-муттақин. Ва саллаллаху аля хайра халқихи Мухаммадин салла. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу коноктор. Кош келипсиздер. Баарыңыздардын ыйык Рамазан айыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Баарыбызды ушул ыйык Рамазан айына жеткирген Аллах субханаху ва таалага чексиз мактоо, шүгүрлөр. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга салам, дуалар болсун. Кыргызстандан бизде коноктор келип отурат бул жерге. Аларга дагы бир кол чаап койсоңуздар. Алла Таала Куран-ы Керимде мындай деген экен: "Вакулу линнаси хусна" дейт. Адамдарга жакшы сөз айткыла. Пайгамбарыбыз болсо өзүнүн куттуу хадистеринин биринде мындай дейт: "Баллигуни валау ая". Мен тууралуу бир аят болсо дагы жеткиргиле деген экен. Эми ушул аяттарга, ушул хадистерге амал кылып, өзү ооруп атса дагы атайты Кыргызстандан бизде Замир устазыбыз келип отурат. Аны менен бирге Кыргызстанда белгилүү акын Баян Ахматов агабыз дагы бул жерде. Пайгамбарыбыз айтат: "Манигбаррат кадамаху фи сабилиллахи харрамахуллаху алан-нари" дейт. Кимден ким Алла Тааланын жолунда бир кадам таштай турган болсо, ал адамга тозок отун арам кылып коет деген экен пайгамбарыбызчы. Ошо алтындай болгон убактыңыздарды бөлүп биздин чакырууга мындай кайдыгер карабай келип отурасыздар. Аллахым ар бир кадамыңыздарга, ар бир келген ошол минутуңуздарга, секундуңуздарга Аллахым эселеп сооп жазган болсун. Учурдан пайдаланып, бизге ошол 30 күн, 30 ар кандай улутка, ар кандай диндеги адамдарга, же болбосо ошол ислам дининин ар кандай уюмдарына шарт түзүп берген уюштуруучуларга жана ошондой эле күнү түнү дебей кызмат кылып жүргөн бул жактагы биздин агайларга, биздин окуучуларга терең ыраазычылык билдирип кетемин. Бир окуя менен мен сөзүмдү Замир устазга берейин. Эки америкалык бир изилдөөчүлөр араб мамлекеттеринин чөлдөрүнө барып калыптыр. Араб мамлекеттеринин чөлдөрүнө барып
жүрүп ал экөө адашып кетет экен. Адашып кетип ар жакка басат, бер жакка басат, бирок эч кандай бир эч нерсе таппайт дагы, акыры бир мечитти көрөт экен. Ал мечитти көрүп, ал эки америкалыктын аты, бирөөсүнүкү Майкл, бирөөсүнүкү Дэвид. Анан мечитти көрүп калып, жанагы Майкл айтат Дэвидке. Дэвид дейт, бул мусулмандардын мечити. Эгерде биз азыр кире турган болсок, ал жерде бизге зыян берип коюшу мүмкүн, бизди өлтүрүп коюшу мүмкүн дейт. Андан көрө кел, экөөбүз аттарыбызды алмаштырып алалы. Мен Ахмат болоюн, сен болсо Мухаммад бол. Дегенде жанагы Дэвид айтат, жок, мен атымды алмаштырбайм, мен которбойм. Мен ошол Дэвид бойдон калам. Дегенде, мейли сен алмаштырбасаң алмаштырба, мен Ахмат болуп алайын дейт дагы. Жанагы экөө мечитке киришет. Мечитке кирсе, бир киши тосуп алат, келиңиздер, атыңыздар ким, каяктан келип атасыздар, бул жерде эмне кылып жүрөсүздөр дейт. Дегенде жанагы айтат, Дэвид айтат, менин атым Дэвид. А берки айтат, менин атым Ахмат дейт. Жанагы жакшы, келипсиздер, келиңиздер, отуруңуздар дейт дагы. Келгиле жардамчыларына, келгиле мо Дэвидке тамак, суу, бир нерселерди алып келгиле. Ал эми Ахмат, сенин орозоң кабыл болсун дейт. Ошол сыкарындай баарыңыздардын орозоңуздар кабыл болсун. Келген конокторго Аллахым ыраазы болсун. Бизде ошол ооруп атса дагы, мына Замир устаз могу жерде отурат. Ооруп атса дагы, кыйналып атса дагы келип жүрөт. Ошол жерге Кыргызстандан атайы сиздерди жанагы аят, жанагы хадистерге амал кылайын деп келип отурат. Аллахым баарыңыздардан ыраазы болсун. Огромная благодарность такому замечательному человеку, поистине замечательный человек, каждого поздравил, каждого подчеркнул. Отдельная благодарность гостям, которые приехали из Кыргызстана. Отдельное спасибо вам за историю, позитивную историю. Самое главное — мыслить позитивно. Дорогие уважаемые гости, я вас попрошу обратить внимание на экран, потому что сейчас будет маленький видеоролик о той самой местной религиозной организации «Надежда». Көңіл бір поңыздар экрандарға. Элибиздеги жашаш үчүн жашоо эмес, жашатыш үчүн жаша деген накыл кепти тутутуп, Москва шаарындагы мекендештер үчүн жергиликтүү муфтият менен биргеликте Надежда диний уюму ачылып, төмөнкү иш-чараларды аткарып келе жатат. Диний сабатсыздыкты жоюу максатында Куран, фикх, ишеним жана хадис сабактары өтүлөт. Бул сабактарга аптасына болжолдуу түрдө 600-700гө жакын жарандарыбыз келип катышууда. Окуу менен эле чектелбестен, ошону менен биргеликте мекендештер үчүн коомдук иш-чаралар да үзгүлтүксүз өткөрүлүп келүүдө. Аларды атай кетсек, ыйык орозо айынын урматына ооз ачыруу азимдери уюштурулуп турат. Ошондой эле мусулмандардын улуу майрамынын бири болгон Курман айтка карата бодо малдар союлуп, эттери муктаждарга жана аз камсыз болгон үй бүлөлөргө таратылып келет. Мекендештерибизди ынтымакка чакыруу жана дүйнө таанымын кеңейтүү максатында райондор аралык акыл таймаш сынактары жана китеп окуу программалары уюштурулуп, жалпы катышуучуларга кызыктыруучу сыйлыктар жана программанын жеңүүчүлөрүнө Туркия өлкөсүнө жолдомолор уюштурулуп келет. Спорт, ден соолуктун булагы демекчи, волейбол, футбол жана теннис сыяктуу мелдештер да өткөрүлүп турат. Бул иш-чаралар менен эле чектелип калбастан, ар кандай кайрымдуулук иштери да уюштурулуп келүүдө. Алардын кээ бирин айта кетсек, өткөн жылдагы оор кырдаал болгон пандемия учурунда 2000ге жакын жарандарыбызга тамак аш жана акчалай жардамдар көрсөтүлдү. Биздин уюм ар дайым сиздердин кызматыңыздарда. Я думаю, каждый ознакомился, что и чем занимается эта прекрасная организация. Так же, как Джолдубаев Азат уже напомнил, приехали у нас гости издалека, с Кыргызстана. И снова попрошу под бурные овации встретить казы из города Бишкека, устаз Замир Кары Ракиев. Жол картып келген биздин сыйлуу мейманыбызга бирет кол чаап берип коңуздар. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah subhanahu wa ta'alaga çeksiz şükürler. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ga salavat, salam, dua tileklerimiz olsun. Urmatlı mekendeşler, urmatlı ağalar, iniler, eceler, karındaşlar. Uşu çoğun jerde, uşu mangday termenen, ırızkı tavam,
ушул жерге келип бала бакырамды багам, мекениме кызмат кылам деп, ошол менен бирге ыйманын таштабай, ушул жерде намазын окуп, орозосун тутуп, динин карманып жүргөн урматтуу мекендештерибиз, бардыгыңыздарга Кыргызстандан ысык салам бардыгыңыздарга. Бардыгыңыздарды мына айылардын султаны, айылардын улуусу болгон Орозо айы менен, Рамазан айы менен бардыгыңыздарды чын дилибизден куттуктайбыз. Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын атынан, аалымдардын атынан, жалпы кыргыз элинин атынан ушу Рамазан айыңар кут болсун. Рамазан айында Кудай Таала эмне берекелерди пенделерине убада кылган болсо, ошо убадасынын бардыгы силерге насип болсун демекчибиз. Аллах Субханала ва Таала туткан орозоңуздарды кабыл кылсын. Кудайым ушу Рамазан айын өзгөчө кылып, айлардын султаны кылып, бул айларда берекет кылып, ушул айларды жараткан жана ар бирибизди ушул айларга жеткирип келди. Канчалаган бир туугандарыбыз бар эле былтырлары. Бирок ушул айга жетпей, дүнүйө менен кош айтышып кетишти. Бирок урматтуу бир туугандар, ушуну дагы эч убакытта унутпайлы. Ушу Орозо айы, Рамазан айы мүмкүн менин эң акыркы Рамазанымдыр деген нерсени дагы жүрөгүбүздөн чыгарбайлы. Алла Тааладан Рамазан, Орозо ооз менен ушул жерде туруп Кудай Тааладан дуа кылып тилек кылабыз. Аллах Субханала ва Таала бардыгыбызга узун өмүрлөрдү, берекелүү өмүрлөрдү берсин. Бирок урматтуу бир тууган, дайыма пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам ушундай намазга келгенде соллу салатал муадда, силер акыркы намазыңарды окугандай намазыңарды окугула дечеле. Бул пайгамбардын сөздөрү. Ошон үчүн ар бирибиз ушул Рамазан менин акыркы Рамазаным болуп калбасын. Алла Таалам күч кубат бер, ушул Рамазанда жакшылап Рамазанымды тутуп алайын деп өзүбүз ар бирибиз ниет кылалы. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисте ар бир иш ниетке жараша болот. Кандай ниет кылган болсоң, Кудай Таала ошо ниетиңе жеткирет деген. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам Орозо айларында Кудай Тааладан көбүрөөк жаннат сурагыла, Алла Таалам мага бейишти насип кыл деп сурагыла, тозоктон алыс кыл деп сурагыла дейт. Ушул эки нерсени Рамазан башталгандан бүткөнүнө чейин ушул эки нерсени урматтуу мекендештерибиз, ар бирибизге Кудайым тынччылык, аманчылык берсин. Рамазан айы ушундай берекелүү ай, бул айдын ичинде кадыр түн бар деп ар бирибиз канчалаган хутбаларда, башка нерселерде угуп келебиз. Бирок ошо нерсени биз жашообузда жашап, жашообузда чагылдырганда анан Кудайдын, Алла Тааланын анан берекелери болот. Ар бирибиз ушул дүйнөлөрдө бир адамча жашап, Кудай Таалага кулчулук кылып өтүштү, ар бирибизге насип кылсын. Кудайым мындай Рамазандардын ондогонун, жүздөгөнүн жашайлы. Бардыгыбыз баягы ушундай бул айларда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламды Айша энебиз ушундай белдерип экен буйт эле, ибадатка ушундай башкача чөмүп кирип кетет эле дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам жанында сахабалар пайгамбарыбызды ушул айда ушундай берешен болот эле, берешендеги үйлөгөн шамалдай болот эле дейт. Үйлөгөн шамал кандай десе, үйлөгөн шамал ар бир адамга, ар бир жандыкка, айбанга, адамга, жандууга, жансызга бардыгына тиет экен. Ошо сыяктуу пайгамбарыбыздын берешендиги да ошентип элдерди аралап кетет эле дейт. Ар бирибиз ошондой пайгамбардын жолун жолдоп, пайгамбардын жолун кармап жашаганыбызда анан ошондо адашпайбыз. Пайгамбарыбызда дүнүйөдөн кетип атып, силерге эки нерсе калтырдым. Эгер эки нерсени жакшылап кармап жашай турган болсоңор, лен тадиллу абада, силер эч убакта туура жолдон адашып калбайсыңар. Булар кайсы десе, биринчи Алла Тааланын түшүргөн Кураны, экинчи менин сүннөтүм деген. Урматтуу бир туугандар, бардыгыбыз качан пайгамбардын сүннөтүн кармайт экенбиз, анан ошол учурларда жакшылыкка, жаннаттын жолуна түшөт экенбиз. Аллах Субханала ва Таала хадиси кудусийде ушундай дейт: "Ухиббус саласа ва хубби лис-саласати ашад." Мен үч түрлүү адамды жакшы көрөм, дагы бир үч түрлүүнү андан артыгыраак жакшы көрөм. "Ухиббут таиин
va hubbi lishabbi tayi'i ashad. Men özüme başı igenderdi, mağa moyun sungandardı, özünün alsız ekenin bilebe, kudreti güçlü, Kuday sen ekensin, sağa tayandım dep mağa başı igenderdi. Jakşı görem, birok özü jaş bolup durup, bileginde güçü bolup durup, çöntök üstünde mal mülkü bolup durup, başında akıllı bolup durup, jaştığı bolup durup, mağa başı igendi, andan artığırak jakşı görem. Uhibbul mutavadi'in ve hubbi lil ganiyyil mutavadi'i aşad. Men giçipeyil adamlardı jakşı görem. Birok özü bay bolup durup, mümkünçülüktörü tolo bolup durup, giçipeyil bolgan adamdı andan artığırak jakşı görem. Uhibbul kurama ve hubbi lil fakiril kerimi aşad. Men jomart adamdardı jakşı görem deyt Kuday Taala. Birok özü gedey bolup durup, özü bir nesege muhtaç bolup durup, anan jomart bolgondo andan artığırak jakşı görem degen. Ubghidu thalatha ve bugdi li thalathati aşad. Men üç türlü adamdı jaman görem, dağı üç türlüğünü andan beter jaman görem deyt. Kanday degende ubghidul usat ve bugdi li şeyhil asi aşad. Men köp günah kılgandardı jaman görem, birok özü törünön görü jakın bolup kalıp, uşunday kartaң uçurga jetip kalıp, jaşı ulgaygan bolup alıp dagı korkpoy günah kılgan adamdı andan beter jaman görem. Ubghidul mutakabbirin ve bugdi lil fakiril mutakabbiri aşad. Men boy götörgön, özün öyde sungan, adamdardı uşunday ıldıy görgön, adamdardı basıntkan, adamdardı kemsintken adamdardı jaman görem. Birok özü gedey bolup alıp durup, kolundan eşteke gelbey, ar kimge muhtaç bolup durup, boy götörgön adamdı andan beter jaman görem. Ubghidul bukhala ve bugdi lil ganiyyil bakhili aşad. Men sarang adamdardı, koldoru jumuk adamdardı, uşintip adamdarga eş jakşılık kılbayın degen, dastorkonu tar bolgon adamdardı, uşintip adamдар kelse öңün, kabagın bürkögön adamdardı uşunday jaman görem. Birok özü kolundan gelip durup, bay bolup durup, oşunday sarang bolgondo andan beter jaman görem deyt. Urmattуу bir tuğandarыбыз, bul Allah Taala'nın söz eken. Kaysını Kuday Taala jakşı göröt, kaysını jaman görörün, özünün sözünde Allah Taala bayandap bergen. Bul dünyada kanday kaçan baktuluu olabız degende, dünyada oşa Allah Taala'ga jakındap, Allah Taala bizi jakşı görgön bir pendelerinin katarına girgende, Allah Taala bizi jaktırıp kalganda, kanday bir uçuruң bolbosun Kuday Taalaga oşondoy jagıp, duaң kabul bolup kalgan, avalga jetkeningde anan oşondo baktuluuluk bolot eken. Kuday saktasın, kolunda milyondogon, milyarddagan akçaң boluşu mümkün. Kolunda uşunday iştegen seni koşamattanıp, seni kurçap жүрgön adamдар boluşu mümkün. Birok Allah Taala jaman görüp kala turgan bolsa, janagınday sıfattardı kılıp, al nerselerdin bardığı jardam berbey kalat. Ramazan ayında bardığız hareket kılalı, ar biribis niyet kılalı, urmattуу bir tuğandar. Niyet kılıp, uşul aydı men başka Ramazandarga karganda başkaça tutam. Былтырлар ушундай, мурунку Рамазандарда ушундай кемчиликтерди кетирдим элем. Бул Рамазанда андай кемчилик кетирбейм. Мен ушу өзүмдү чынданып туруп, өзүм нафсиме душман болуп туруп, ушул учурларда бир гана ашказанга эмес, көзүмө, кулагыма, колума, бутума, акылыма, жана башка жерлеримдин бардыгына орозо карматам. Ушул айларда мен дастаркон жайып, адамдарды коноктойм. Ушул айларда ушу мен жакшы санаалаш болуп жүргөндөргө ифтар кылдырам, сообун алам деп, ушундай бир жакшы ниеттерди кылалы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабаларга отургула, адамдарды ифтар кылдыргыла. Bir orozо adamды сыйлап ифтар кылып койгон адам, ифтар кылдырып койгон адам, ошол адамдын орозодо баштан аяк тапкан сообунун бардыгы ифтар кылган адамга да жазылат дегенде, ошол жерде кембагал болгон сахабалар ушинтип карап калышат эле. Я Расулаллах, о Аллахтын пайгамбары, биз ушундай абалга калдык. Байлар бүт соопту алып кетип калабы ифтарда. Biz kolumuzdan gelbese iftar kıldırış degende Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir tamır menen, bir kurma menen, bir urtam su menen, je olbosa bir urtam süt menen iftar kıldırsan da oşo sooptu alasың degen. Urmattуу bir tuğandarыбыз ошон үчүн ar biribиz ушул aylardı bir
Soodagерлерге сезон келген сыяктуу жакшылап капма. Кудай таалам дуа тилектерибиздин бардыгын кабыл кылсын. Бардыгыбыз ушул жерде мына 99% биздин кыргыз өзүбүздүн бир туугандар отурасыздар. Ушул жерлерге келип, бирок азыр дүнүйө жакын болуп калды деген менен ар бирибиздин туулган жердин топурагы алтын дейт. Ар бирибиздин Кыргызстан эртең мекенибиз бар. Эртең барып туруп кыямат күнүндө жооп бере турган ар бирибиздин милдетибиз бар. Ошон үчүн ар бирибиз дуа тилек кылып Кудай Тааладан жалынып жалбаралы. Урматтуу карындаштарым, инилерим, бардыгыңыздардын ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Рамазандын урматы менен Кудай Таала бардыбызга ден соолук берсин. Ооруп айласын таппай больницаларда жаткан бир туугандарыбыздын бардыгына шифа берсин. Кыйналып аткандарга жардам берсин. Калгандарыбызга күч кубат берсин. Алла Таала жүрөгүбүзгө өзүнөн корко турган сезим салсын. Эки дүйнөнүн бактылуулугун Кудай Таала ар бирибизге насип кылсын. Кудайым туткан орозаларыбызды жараткандан жалбарарыбыз дагы бир жолу кабыл кылсын. Устазга чоң ыраазычылык. Ар бир айткан каалоо тилектериңиз, дуаларыңыз бары кабыл болсун. Дорогие уважаемые гости, как вы знаете, сказать прямо в лицо правду не каждому дано. Но есть специальный гость, который приехал с Кыргызстана, Акын. Эти люди имеют необычайный талант. Они говорят то, что видят, не стесняясь, и говорят правду. Келиңиздер анда, урматтуу меймандар, алдыңыздарга биздин дагы бир Кыргызстандан келген сыйлуу агаларыбыздын бири Баян Ахматов, Кыргызстандан келген агабызга кол чабуулар болсун. Kırma koşu alayın bugün gen Moskönün turpağın Silerge çaçıp bereyin sirencittangan ırsavım Hiç kim bir da kol çap koy boysun açkan okşoyt kursağın Ramazan degen emine mayramdın ayı turbayba Yıldızın gökte jarkırap jangandın aya turbayba Jalan hadis menen ayatты salgandın aya turbayba Oşonduktan Ramazandın gününde kaygı kapanı bilbesten kuvanalı doy jırgayla Mınavul Moskvanın jerine kıyışık basbay tüz geldik Ramazandın gününde rahmat bakıttın izdendik Zamir garın eköbüz silerge sağınıp tüz geldik Alemi mаңдай жағым қарасам Ақ жолығын салынған Ақ қалпағын киінген Байкелер менен ежелер Бардығыңар барсыңар Алемин алар менен қатарлаш Алар менен сапарлаш Асыл инсандар бар екен Жан дүйнөсүң ыйманга жакын инсандар бар экен Аларды ким деп сурасаң Мына ол малакайы башында Айта берсең асылба Рыскулбек деген байкебиз баа жеткиз биздей акынга Ал эми жанында татар тууганым Аргымагым бууданым Алдагы күлгөнү сонун жан экен Билгени сонун жан экен Кыргыздардын ичинде жүргөнү сонун жан экен Анткени мусулманга мусулман бир тууган болот эмеспи Жаны биргең эмеспи Каны биргең эмеспи Даны биргең дой эмеспи Ошондуктан алтындар бир туугандыкты белгилеп Ырыма кошуп алайын Комусума чертилген кылыма кошуп алайын Ал эми бул жерде мусулмандардын баштарын бириктирген албетте Азат деген агайым Аныдан ырыма кошуп алайын Алтыны бар сөзүндө, айнеги бар көзүндө, Кыргызстамындай лакап бар, асыл таштан эмеспи, акыл жаштан эмеспи, жаш болуп турган кез экен, жан дүйнөсүң ыйманга мас болуп турган кез экен, силерди көрүп кубанып наз болуп тургандой кез экен. Ошондуктан алтындар бүгүн кубаналы тойлойло.
өмүрдүн суусун бойлойла. Азат деп мактап жатканда абийда кылба, кишинин ордуна кылдырып койбойбу. Байкем костюм шымды кийинген, кадыр баркы билинген, мойнунда бар галстук, демек оюнда бар калыстык. Кудай таалам буйруп Рамазан шатёрдө табыштык. Рамазан шатёр жакшы экен, былтырдагы келделек, комустун кылын териделек. Анда Абдугапар Усманов чубак устазды көрделек. Бүгүн болсо аларды акыретке узатып, жашоо деген ошондой. Бирде бар, бирде жок болот. Бирден ач, бирде ток болот. Бирок бүгүнкү күндү карасам, тирүүлөрүң топтолот, сүйүүлөрүң топтолот. Замир устаз маңдайда, аны тирүү көрүп турганга көңүлдөр кантип кош болот. Кагылайын устазым, оорубасаң болбойбу, соолубасаң болбойбу. Бүгүнкү ушундай күндөрдө бирибиз дал ушундай дой колдойлу. Ал эми алпаруучу чакырды, орусча сөзгө батырды. Демек сүйлөгөнү орусча. Орусча сүйлөйт эмеспи, кең Москва деген конушка. Карачы мусулманка болуптур кечээкибиздин солушка. Алардын айтканымдын себеби Москва деген Москва. Азыр деле жаш тура, жүрөгү дайым ак тура. Рамазан шатёр бул тапта күлкү менен шат тура. Бизге мындай уруксаатты бергени бул өзү башыңа конгондой бак тура. Ал эми кыргыздардой көргөнгө эки ооз сөзүм бар эле, анын айтып ийейин шар эле. Мен силерди сагынган сайын сагынам, жалынган сайын жалынам. Орозонун күнүндө жан дүйнөңөргө багынам. Ошондуктан бир кепти айтып кетейин абыдан. Буйурса Кыргызстан өнүгөт, аргымактай элирет, аргымактай теминет. Жети дуан кыргызым, жердеги жылдыз жетиген. Баткенге барсаң жыргайсың, баргандың кетпейт эсинен. Суктанам Ошко барганда Сулайман тоонун кечинен. Ал эми Жалалабадым байкалат, мынабы жаштардын эле көзүнөн. Таласка барсаң бүт балбан, тандабай күрөш четинен. Садага болсун жаныбыз Сары Өзөн чүйдүн эзинен. Ал эми Ысык көл деген бул өзү калы кулдун сөзүнөн. Нарынга барсаң бүт жайлоо, наралгын кымыз этинен. Өлкө жок Кыргызстандай өнүгүп кетсин тезинен деген тилектеримдин айтайын. Ал эми кайгырта бербей силерди, кабагыңардын ачайын. Каухардай сөздү чачайын. Үмүтүңдү курчутуп, үшкүрүгүң жоготор сөз айтайын. Ук кыргыз, Хаккастыбаң Алтайда сак окшогон бүт кыргыз. Бирок дилин жоготпой сен сакталдың кыпкыргыз. Мен байкушмун дей берген рамкаңан чык кыргыз. Кайсыл ұлт, кайсыл өлкөдө калыптанган ык кыргыз. Барбың айтчы дүйнөдө сеникиндей шык кыргыз. Өзүңдү бийик тут кыргыз. Кайгыра бербей гүл кыргыз. Кадырыңды бил кыргыз. Демократия үйрөткөн, компартия сүйлөткөн дептериңди чый кыргыз. Жамаачыңдың ыргытып, жаңы чапан кий кыргыз. Өзүң сүй кыргыз. Анткени сен кул эмес, күмүң эмес, ой чиркин сен падыша бий кыргыз. Кандай сонун бул жерде кыргыздар менен кезиккен. Өтө сонун турбайбы Рамазан үнүн эшиткен. Мен көп созбойн ырымды, буйурса барыбыз жолугалычы. Алтындар Ар-Райян деген эшиктен. Вспомнил прекрасную фразу, и звучит она так.
The greatest education in the world is watching the masters at work. Величайшее образование в мире – это наблюдать за мастерами в их работе. Попрошу осыпать аплодисментами талантливого человека Баяна Ахматова, мастер своего дела. Снова под ваши аплодисменты хочу пригласить на эту сцену для приветственного и поздравительного слова устаза Керимбекова Рыскулбека, преподаватель Московского исламского института. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الذي سن لنا قيام شهر رمضان الله تعالى Рамазан айының оразасыны тұтуға біздерге фарз қылған Аллах Таалаға шексіз мақтаулар болсын. Жана Рамазан айының кечелеріне ибадат менен өткөзүүгө сүннөт кылып бизге таштап кеткен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салават саламдар болсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи та'ала ва баракатух. Урматтуу бир тууган агайынилер, эже карындаштар, бир туугандар. Рамазан айы берекелүү кут болсун. Дини уюм Надежда биздин башыбызды, мекендештерибизди баш кошуп, шул Рамазан шатёрдо топтоп, жакшы ниетте топтоп атканга Аллах Таала чексиз соопторду жазган болсун. Эми Рамазан тууралуу бир эки гана сөз айтышка уруксат берсеңиздер. Биринчиден Ибн Масуд разияллаху анху риваят кылган хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам шундай деп айтат. لا تزول قدم ابن آدم عند ربه حتى يسأل عن خمس. Адам баласынын эки кадамы өзүнүн жараткандын алдында кыямат күнүндө бир кадамдагы шилтей албайт. 5 суроого жооп бербейинче дейт. Биринчи суроо ан умрихи фима афнаху дейт. Ар бирибиз урматтуу момун мусулман бир тууган Аллах'нын алдына кыямат күнүндө барганыбызда 5 суроого жооп беришке мажбур болобуз. Ошол суроонун бирөөсү, биринчи суроо өмүр. Аллахым айтат: "Эй пендем, сага мен өмүр бердим. Өмүрүңдү каяка короттуң? Өмүрүңдү каяка каржадың?" деп Аллах Таала ар бирибизден ушул суроону берет. Эми бул суроого жооп бериш үчүн эмне кылууга тийишпиз? Бир жылда 12 ай бар, 12 айдын султаны болгон Рамазан айыны өтө мыкты деңгээлде пайдаланышыбыз керек. Кандай кылып пайдаланабыз? Өмүр ар бир инсанга бир жолу берилет. Рамазан айы ушул Аллах Таала берген өмүр деген неаматыны шүгүрүнү келтиришlikке өтө чоң бир мүмкүнчүлүк. Ошондуктан бул өмүрдү кандай кылып, өмүр өзү араб тилинде эмне деген маанини билдирет? Өмүр деген абаттандыруу деген маанини билдирет. Өмүрүбүздү кандай кылып абаттандырабыз дей турган болсок, өмүрүбүздү моралдуу, руханий түрдө жана материалдуу түрдө абаттандыруубуз шарт болот. Ошондуктан бул Рамазан айы өтө касиеттүү ай болуп, ар бир момун мусулман үчүн бул өтө чексиз болгон фурсат болуп эсептелинет. Мүмкүнчүлүк. Бул мүмкүнчүлүктү
пайдаланышыбыз керек. Ошондуктан кандай кылып пайдаланабыз дей турган болсоңуздар, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисил кудсиде Абу Хурайра разияллаху анху риваят кылган хадисте Куллу амалин ибни Адама лаху илля сияма фа иннаху ли ана аджзиу бихи дейт. Ар бир адам баласынын кылган амалы өзү үчүн, бир гана орозо мен үчүн дейт. Жана орозонун сыйлыгыны мен өзүм беремин дейт. Урматтуу момун мусулман бир тууганым, орозонун сыйлыгыны кандай кылып берерине ойлонуп көрөйлүкчү. Эмне сыйлык берет экен Аллах? Орозонун сыйлыгы ушул хадисте айтылып отурат өзү. Адам баласынын кылган амалы өзү үчүн, бир гана орозо мен үчүн дейт. Ыйык Рамазан айында Аллах Таала кандай сыйлыктарды берет? Биринчиден ихласты берет. Ихластуулукту берет. Экинчиден ихсанды берет. Урматтуу бир тууган момун мусулманым, ихластуулукту Рамазан айынан башка учурларда табыш өтө кыйын. Ихсандыям табыш өтө кыйын. Бирок бул ыйык Рамазан айында Аллах Таала ихластуулукту берип аткандан кийин бул мүмкүнчүлүктү ар бир момун мусулман пайдалана билиш керек. Кандай кылып пайдаланасыз? Мына мисал үчүн бир эле мисал келтирип өтсөк, катардагы момун мусулман катачылыктын ката кетирип ичип жеп койгон болсо, ичип жеп койгондо кыжалат болгондугунан кимге телефон кылат? Алымдарга телефон кылат. Башка Рамазандан башка учурларда мындан ам чоң күнөөлөрдү кыла турган болсо, эч качан кыжалат болбойт. Бул эмнеге далалат кылат? Аллах Таала ошол момун мусулмандын жүрөгүнө ихластуулукту, ихсанды, Аллах Таала мени көрүп турат, менин байкап турат деген ниетте телефон кылат. Ошондуктан буга окшогон Рамазандын сыйлыктары өтө көп, убакыттын тарлыгыдан көп башка адам сүйлөй турган адамдарга мүмкүнчүлүк берелик. Дагы бир жолу Рамазан айыңыздар кут болсун. Аллах Таала туткан орозолоруңузду кабыл кылган болсун. Аллах Таала ошол Рамазан айындагы сыйлыктарды, бу дүйнөдөгү, ахиреттеги сыйлыктарды толугу менен берген болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи таала ва баракатух. Вам огромное спасибо. Дорогие уважаемые гости, уважаемые братья и сестры, специально от организации «Надежда» подготовлена для вас маленькая шоу-программа. Хотели бы показать, какие у нас есть таланты. И, как вы знаете, талантами не рождаются, а талантами становятся. И один из первых талантливых ребят в городе Москвы, Улук Эркинбеков, подарит для вас прекрасную композицию. Если есть возможность, аплодисментами встретим, пожалуйста. Biz şatorga ofşi gelip Bayıralda Torgozduk mahabatты Пайдобала Жаштығым татал жолдон Жаңылышым Долондон канатымды кайрып алды Жаштығым татал жолдон жаңылышым Долондон канатымды кайрып алды Қолдан көп биздин күндөр өткөн Келер мен аман болсом да бир көктөн Аз
Азыр мен жалгыз учкан акку болуп баратам бакыт издеп Памир көзүдө Азыр мен жалгыз учкан акку болуп баратам бакыт издеп Памир көзүдө Sen esen болсалыка сезимимди Жаздагы салкын жерден хабар олай Мен жокто сылай жүр деп самайыңда Тапшырдым мысык көлдүн шамалына Мен жокто сылай жүр деп самайыңда Тапшырдым ысык көлдүн шамалына Жегini жалгыз келип байыр алдым Тургуздум махабаттын пайда балын Жаштыгым татал жолдон жаңылышым Долондон канатымды кайрып алдым Жаштыгым татал жолдон жаңылышым Долондон канатымды кайрып алдым Шатер кылып шегелип байыр алдым Улукбек Еркинбеков. Дорогие уважаемые гости, также приглашается на сцену еще один талантливый человек. Мурат Алы, мастер своего дела, исполнит для вас прекрасную композицию.
Мурадалы Мамыр. Для приветственного и поздравительного слова также хотим пригласить на эту сцену Ильдара Хазрата Аляутдинова, муфти города Москвы. Да, спасибо за такие аплодисменты. Немножко даже непривычно такие аплодисменты слышать. Машалла, у нас сегодня шатер переполнен лучезарными лицами, людьми, которые наполнены энергией, желанием созидать, творить, расти, процветать. Это очень важно. На днях буквально мы встречались, вместе сделали совместный ифтар вместе с послом, вашим послом, который недавно, буквально в феврале, был назначен в Российской Федерации. Тот человек, который также понимает ту большую ответственность, которая возложена на него, как человек, который должен сопереживать за многих тех своих граждан, и, быть может, уже даже в какой-то степени уже россиян, которые находятся на территории России, и по сути своим нахождением здесь, своей активностью, своим, в том числе и неким таким духовным позитивом, эти люди, они потихонечку, но уже начинают писать историю нашей страны. Если проанализировать вообще разные этапы в истории России, в истории Москвы, даже я как имам, как вот тот человек, который уже в течение 20 лет поднимается практически там, регулярно по пятнице, поднимается на минбар и смотрит в глаза, в лица своих прихожан, за эти 20 лет я понимаю то, что облик мечети, облик прихожан, он вот постоянно менялся. И на сегодняшний день тоже вот какой-то период, когда мы видим уже, если в какой-то момент это были в большей степени татары, потом был период, когда это были кавказцы, то сегодня это в большей степени представители Средней Азии. И когда вот общались с послом, несколько раз с ее уст сошли слова «мигранты». Вот, например, для меня лично этот термин, он в какой-то степени уже неприемлем. Потому что те люди, которые вот, самим собою, своим трудом, своим усердием находятся на этой земле и много-много делают для процветания этой земли, они уже являются частью нас, частью этого города и частью этой страны. И на самом деле, если вот этот некий такой позитивный рост, который вам присущий, вы будете сохранять, во многом история через 5, через 10, через 20 лет, она за счет вот этого позитива, который вы несете, она будет меняться. И многие народы это переживали, в том числе и татарский народ, да, когда наши бабушки, дедушки сюда приезжали, многие из них также жили там в подвалах, многие из них, наши бабушки, дедушки, работали тоже дворниками, и это нужно признать, и мои в том числе. Но время менялось, уже их дети, они учились, они просвещались, они были лучшими, понимали то, что им нужно быть лучшими, и они на самом деле очень много достигали. Ситуация кардинально поменялась. И то же самое касается вашего народа. Есть некий период, но важно в этот период не потерять себя, сохранить свою религиозную и национальную идентичность, не раствориться, особенно в неправильных, порочных каких-то проявлениях либо традициях, которые, быть может, здесь есть. Очень важно оставаться самими собою. Очень важно нести вот эту духовную суть, которая вам присуща или должна быть присуща как минимум. Это важно. Если этот вот внутренний стержень, духовный стержень, привязанность к своим национальным корням вы сможете сохранить 5-10 лет, то спустя годы многое поменяется. И для вас поменяется, и для нас поменяется. Это нужно осознавать, это нужно понимать, и это нужно прививать своим детям. Вот даже просто вспомнить свою бабушку, дедушку со стороны мамы. Эти люди,
которые вот также жили в подвалах. Например, моя мама, да, она всегда училась только, вот понимала, училась лучше всех. У нее были только лучшие оценки. Она заканчивала школу, институты золотыми медалями, потому что было желание, стремление быть лучше среди других. И точно так же это стремление должно быть присуще вам. Не теряйте этого настроя, не теряйте этого позитива и держитесь ваших устазов, держитесь вот тех людей, которые духовно вас поддерживают. Это на самом деле основа всех основ. Если мы потеряем свою связь с верой, если мы потеряем свою связь с мечетью, если мы потеряем свою связь с нашими устазами, с нашими имамами, то в этом случае вот то, о чем я сказал, вот это некое написание истории для наших будущих поколений, это в первую очередь, вот, оно сразу это потеряется. Из-за этого этот фундамент духовности важно закреплять изо дня в день, важно его формировать, как в нас самих, точно так же в наших детишках, быть может, уже в наших внуках. Это важно, потому что какие-то народности это потеряли, и это серьезная трагедия для нас, когда мы понимаем то, что вот сейчас крупицами что-то нужно собирать. То есть есть две картинки. С одной стороны, картина вот этого позитива, вот этого света, который исходит от вас, а с другой стороны, есть некая реальность, с которой в том числе приходится мне, как имаму, сталкиваться, когда люди приходят в мечеть и жалуются на то, что вот там кто-то выпивает, кто-то теряется в мирской суете, кто-то начинает там гулять, одно другое не помнит о том, что Рамазан, то, что Ураза, это тоже есть вот эта крайность, за которую нужно переживать и стараться протянуть руку помощи как можно большему количеству людей. То есть эти люди, это тоже наши братья, это тоже наши сестры, это наши соплеменники, и очень важно как можно большее количество людей спасти духовно. Мне хотелось бы выразить благодарность общине «Надежда». Азат Эфенди, он какое-то время стал во главе этой общины, но это наследие, оно передавалось от одного имама к другому, то есть в свое время это был Максат Хазрат, потом Бакет Хазрат, потом Бактыбет Хазрат. На сегодняшний день недостойно эту миссию несет Азат Хазратларе, Азат Эфенди. Несмотря на свою скромность, в нем присутствует вот эта вот энергия, в нем есть желание, стремление много-много делать. И очень важно, чтобы вы его поддерживали, чтобы вы ему помогали, и чтобы вот, как вот этот некий настрой во всех вас сохранялся. И у нас прилетели гости. Замир Хазрат, огромное спасибо, то, что вы поддерживаете наши разные проекты. Должны быть благодарности. Вот жду, стою. Так, тогда приглашаем Замир Хазрата с тем, что вручить ему благодарственное письмо. И подарок еще должен быть. Еще должен быть подарок. Да, есть подарки, уже готовятся. Подарок на память. И Азат Эфенди вас, как организатору сегодняшнего мероприятия, в вашем лице благодарим религиозную организацию, общину «Надежду» и надеемся на совместное сотрудничество, иншаллах, во благо нашей страны, во благо нашего общества. Дорогие уважаемые братья и сестры, хотели бы для вас сделать маленькое объявление. Подарите Саадат шанс жить. Диагноз врожденный нефротический синдром, необходимая сумма 2 550 000 рублей. Благословенный месяц Рамадан вы можете заработать огромное количество саубов посредством добровольной милостыни. Лучшая милостыня – это милостыня в Рамадан. В вашей щедрости и милосердии нуждается 2-летняя Саадат из Кыргызстана, которая страдает болезнью почек. В 2 месяца от рождения она попала в больницу с пневмонией.
В результате обследований нефролог поставил диагноз врожденный нефротический синдром. Врачи предложили консервативное лечение, но оно не принесло результатов. Девочке становилось хуже. Отец Саадат продал машину и бросил все, чтобы отвезти дочку в Москву к специалистам. Единственное спасение для Саадат – сделать операцию по пересадке почки. Любящий отец готов стать донором. К сожалению, у семьи нет денег, чтобы оплатить операцию. Малышка сильно отекает, почки не справляются со своей функцией. Операцию необходимо провести как можно скорее. Давайте поможем Саадат получить новую почку, которая спасет ей жизнь. Каждый рубль, пожертвованный вами, дает надежду родителям на выздоровление дочери и ее долгую и счастливую жизнь. В месяц Рамадан Аллах многократно увеличивает награду за благодеяние. Так поспешим же к довольству Всевышнего и проявим лучшие качества верующих. Для сбора средств у стола фонда «Закят» в шатре у выхода и на улице. То есть вы можете пожертвовать, пусть это будет рубль, пусть это будет 100 рублей, вы можете увидеть возле выхода, а также на улице. Дорогие уважаемые братья и сестры, как вы знаете, в нашей жизни есть две вещи – это приходящее и уходящее. Приходящее – это власть, богатство, успех, деньги, счастье и любовь. Но уходящее – это здоровье и время. Так давайте его правильно беречь и правильно им распоряжаться, чтобы таких моментов не было. Спасибо. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Аллаху акбар, Аллаху акбар. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة وابعث مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم لك صمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وعلى رزقك أفطرنا فاغفر لنا يا غفار ما قدمنا وما أخرنا. Allah'ım özün razılığın için roza tuttuk, özüne iman keltirdik, özüne tevekkül kıldık. Allah'ım özün bergen rızkın menen ozatıp jatabız, ötken ketken günöleribizdi geçer. Kudayım geleceğibizdi gen kılıp dualarыбызды kabul kıl bir rahmetika. Assalamu alaikum, amansыздарбы? Бұл жылқы Рамазандағы өзгөчө буйруктур. Кең Москва жеринде ооз ачып, ооз бекитип жүрөбүз. Анан бүгүнкү күн өзгөчө болуп атат, көрүңүздөр. Рамазан чатыры деп эле кыргызча айтат окшойбуз. Рамазан чатыры болуп жатат, сыртта ооз ачып атат, ичте ооз ачып атат. Кыскасы айтканда майрамдык бир маанай болуп атат бул жерде, көрдүңүздөр. Орус, кыргыз, татар аралашып баары бир тууган экенбиз да, ушул жерде бир жакшынакай кучакташып, бир тасмалдын үстүндө даам сызып, жыргап кунап отурабыз. Бул жерде жаман-жуман сөз сүйлөнбөйт, жалаң гана ынтымакка, тынчтыкка, биримдикке, пайгамбарыбызга, Кудай Тааланын барлыгына, бирлигине үндөгөн сонун сөздөр сүйлөнүп жатат. Ушундай күнгө келип, биз дагы комузубузду чертип, төгүп берип, ырырдап, кубанычтуу күндөргө ортоктош болуп отурабыз. Биз дагы абдан кубанычтабыз ушундай күнгө. Мындай Рамазан чатырлары дагы да улана берсин. Баарыңыздарга ийгилик, аман болуңуздар. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат, урматтуу ушул жергиликтүү мусулмандар диний башкармагында илим алган окуучулар, устаздар жана коноктор. Бүгүнкү биздин 18 апрелде өткөргөн ушул озачар майрамы менен куттуктайм. Баарыңыздарды ушундай бир туткан орозолорубуз кабыл кылган болсун Аллахым, тутулган тилек дуаларыбызды кабыл кылган болсун Аллахым. Кимдин кандай жакшы ой, ниет, максаттары болсо ошонун баарына жеткирсин Кудай Таалам. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Бардык мусулмандарды ушундай 12 айдын султаны болгон берекелүү айы, сопторду жыйноочу ай Рамазан айы менен куттуктаймын. Мына бүгүн биз шатёрдо ооз ачуу марекесинде отурабыз. Бизде ушул Надежда борбор мусулмандардын диний окуу борборунун уюштуруусунун негизинде келип ушул ооз ачарды отурабыз. Уюштуруучуларга Аллах ыраазы болсун. Бардык мусулмандарга Аллахтын тынчтыгы, мээрими, берекеси болсун. Дайым ушундай Рамазан айынын урматы менен Рамазанда сооптук иштердин себепчилери болуп, көптөгөн сооптордун ээси болуп, Аллахка моюнсунган, Аллахка итаат кылган, Аллахтын ыраазычылыгын тапкан, Аллах ыраазы болгон инсандардан болуп жүрө бериңиздер. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Биринчи сурообуз болсун. Ээрчүчү артынан келүүчү, түндө жүрүүчү деген сөз кайсыл пайгамбарга таандык? Колуңуздар көтөрүңүздөр, жаныңызга келебиз. Эгер туура жооп берсеңиздер, белек узатабыз. Дагы бир жолу кайталайлык. Ээрчүүчү, артынан келүүчү, түндө жүрүүчү деген сөз кайсыл пайгамбарга таандык? Жакшылап ойлонобуз. Бар экен. Жооп. Жоопту айтып коңуз. Иса алейхиссалам. Жок, туура эмес. Жакшылап ойлонуңуздар. Алишер, вон там мужчина сидит. Да. Руку поднимай. Келиңиз агам. Якуб алейхиссалам атандык. Кол жаулар жаңырат. Жооп тура болду. Можно приз. Кийинки суроо. Муса менен бирге Кызырды издеп, эки деңиз кошулган жерге чогуу барган жигиттин аты ким? Вот, Алишер, снова, да, вот здесь есть. Ким колун көтөрдү? Вот, руку поднимает. Харун. Кандай дейсиз? Харун. Жок, туура эмес. Конечно, можно. Вот сейчас Алишер у нас универсальный, он поможет. Он, видите, там машет Алишер. Да.
Юша пайғамбар. Юша, қол чаулар жаңырат, азаматсыз. Улуқбек. Кейінгі сұрауыз болсын. Айша енебіз менен құру дооматқа қалған сахабаның аты кім? Так, вместе с Алишером мы следим за руками. Да. Да, бір жол қайталап қойылық. Айша енебіз менен құру дооматқа қалған сахабаның аты кім? Абдурахман бин Ауф. Жоқ, тура емес. Из-за света я, к сожалению, не все вижу. Жооп барбы мырза? Да, бір жол қайталап қойылық. Айша енебіз менен құру дооматқа қалған сахабаның аты кім? Нет, тогда перейдем к следующему вопросу. Эгерде чогулуштарыңардын жакшы болушун кааласаңар, Азирети Умарды эскергиле деп кайсыл аалым ошентип эскерген? Так, есть у нас ли ответ? Жакшылап ойлонобуз. Эгер суроону кайталасак, да бир жол кайталап коелу. Эгерде чогулуштарыңардын жакшы болушун кааласаңар, Азирети Умарды эскергиле деп кайсыл аалым ошентип эскерген? Тынчтык мырза. Алишер, вот есть ответ, да? Хасан Басир. Хасан? Кол чаулар жаңырат. Айымга, Улукбек. Алишер, я не знаю, как ты их замечаешь, но хорошо, что ты есть. Да. Глаз алмаз. Точно. В Москве первое метро. Какая линия метро была построена самая первая в Москве? Кто знает? Вот интересный вопрос. Вау, есть ответ. Вот, девушка уже поднимает руку. Да, вот, Алишер тебе правильно подсказывает. Вот она первая действительно подняла руку. Сокольническая линия, первая, красная. До какой станции? Это точно не знаю. Помните? Есть еще полноценный ответ какой-нибудь? Генерик Джо Парва? Нету, да? Ну, если нет, тогда, я думаю, можно вручить этой девушке. Да, Улукбек. А я вам напомню то, что первая линия открылась 15 мая 1935 года. И шла от станции Сокольники, вы правильно ответили, до станции Охотный ряд с ответвлением на Парк культуры и Смоленскую. Состоит из 14 линий, это 414,7 километров. Так, следующий вопрос. В каком году появился интернет в России и как он назывался? В каком году появился интернет в России и как он назывался? Составители вопросов, прям как в игре «Что, где, когда». Есть ответ, друзья? Канчанчы жылы? Джо Паркер. Есть, Алишер. Вот, девушки, молодцы. Призы получают одни дамы. В 1990 году. В 1990 году. И это правильный ответ. А как он назывался? Мозаик. Как? Мозаик. Мозаика. Аплодисменты. Я надеюсь, вы не обращались в Google. 15 мая в России в 1867 году императором был утвержден устав Общества попечения о больных и раненых войнах. В 1879 году как его переименовали. То есть именно это Общество попечения о больных и раненых войнах. Вот, есть ответ. Алишер, я вас снова попрошу. Вот, девушка поняла, вот. Общество Красного Креста. Общество Красного Креста. Аплодисменты, молодцы. Урматтуу мырзалар, агалар.
Аракет кылабыз, белектер сиздерге дагы арналган. Итак, еще есть у нас вопросы. Когда в России появилось такси? Точнее, в Москве. Кто-то мне подсказывает, говорит, давно. Это тоже правда, но нам нужны точные цифры, хотя бы приблизительные, можете приблизительно угадать. А вот, снова девушки. Какие вы молодцы. 1999. В 1900? году. Каком? 9. 1999? В 1909 году. Ну, вы близки, но не совсем. Может, точный ответ. Вот, Алишер, есть еще вот девушка, он поднимает руку, да. 1907 жылы. Ол чаулар жаңырат, азаматсыз, айым. Белек, Улукбек мырза. Ну и последние заключительные слова. Отец Амины, Вахаб бин Абдуманав, был вожаком в какой-то племени. Вопрос, в какой племени? В какой племени был вожаком отец Амины, Вахаб бин Абдуманав? А, вот, есть. Бану Зухра. Как? Бану Зухра. Аплодисменты, молодцы. Улукбек, можно еще один приз, да? Рядом с клетчатой вот она. Можете поднять руку? Полнстар, Готер Полнстар, да. Вам доставка бесплатная, да, от певца Улукбека и бесплатная доставка микрофона тоже. И заключительный вопрос. Сколько есть важипов в умре? А, есть уже сразу ответ. А, вот. Алишер, можно попросить вас вот там. Полнстар, Готер Полнстар? Прямо по курсу просто идем. Вот, прямо по курсу, да. 3. 3, к сожалению, неправильно. Но вы близки. Ну, давайте гадать не будем, да, а то я тоже могу погадать и прям попасть на правильный ответ. Точная цифра. 7. Даже. Ханча? 7. 7? Нет, не 7. Кто есть? Вот, Алишер, там вы уже приз получали, да, давайте кто-нибудь другой. Сейчас. Вот, мужчина сидит. Универсальный мужчина, на одной руке ложка, на другой ребенок. Универсальный, молодец. Таким и побольше мужчин. Еще отвечает. 5. 5. Мырза, турамес болып қалды. Турамес болып қалды. Мына, айым көтереді. Алишер, я думаю, нужно дать шанс вот этой левой стороне, левому крылу. Келіңіз. 4. Жоқ, турамес. Мына, Алишер, мы с тобой вместе надеемся, что это будет правильный ответ. Вот мужчина рядом с вами, близко к вам, вот прямо по курсу. Бир? Да. Турамес. Уже все цифры назвали. Ну, кому? Вот, мальчик, пойдем сюда, пойдем. Гель, Джанус Хагельч, я думаю, точно он правильно ответит. Если он даже правильно не ответит, но мы думаем, все равно подарим приз. Пойдем поближе. Гель. Не, можно его сюда, да. Вот оно, будущее поколение. Гель, Джанусха. Атын ким? Баэль. Баэль. Жооп қандай? Какой ответ? 2. 2 қол жаулар жаңғырады. Я вот чувствовал по энергетике то, что это правильный ответ. Сколько лет тебе? 7. 7. Какой ты молодец, а? Можно приз ему, да. Знания всегда бывают тяжелые. Книга тоже наполнена тяжелым знанием. Я надеюсь, ты достигнешь всех своих целей и исполнишь свои мечты. Вот, маме может тоже поаплодировать. Вот, благодаря маме приз получил сын. Ну или, может быть, сам сын знает. Итак, дорогие друзья, сейчас под ваши овации и аплодисменты снова хочу пригласить талантливого человека, который исполнит композиции для вас. Специально из Кыргызстана приехал, несмотря на сложившуюся ситуацию во всем мире, подарит для вас несколько композиций. Баян аға, келіңіз. Дагы жолу ассаламу алейкум. Орозоңуздар кабыл болсун. Мен 1-2-3 чыгарма ырдап берейин. Өзүмдүн автордук 50ге жакын чыгармаларым бар. Ошолордун ичинен гүлүн тандап туруп сиздерге ырдап берейин деп турам.
Биринчи чыгармам болсо апалар үчүн болсун. Бирок кырдаардын алдында бир окуяны айтып берейин. Факты жүзүндө илим посттор айтып отурган бизге бир сонун окуя бар экен. Бул эне дейт. Бир баланы, бир адамды жетиштириш үчүн канча эмчек сүтүн коротот, ушуну илим посттор изилдеп чыгыптыр. Бала жаңы төрөлгөндө 2 грамм, 5 грамм, 10 грамм болотур, акыры 200-250 граммга чейин эненин эмчек сүтүн эметет экен. Бир күндө 15-10 жолу, көп болсо 20 жолу эмет экен. Баарын бириктирип келсек, 1 жылда 365 күн, 2 жылда канча болорун баарын билдиңиздер. Баарын бириктиргенде 2 жылда бир бала 2 тоннага чукул бир эненин эмчек сүтүн эмет экен, урматтуу туугандар. Ушул жерден дүркүрөтө кол чабыш керек да энелер үчүн. Эне деген 3 тамга, 3 тамганын ичинде эбегейсиз күч бар да. Апалар аман болсун, мындан 4-5 жыл мурун апакемде ыр жазганбыз. Аны баардыгы ырдап жүрүшөт. Мен ошол чыгарманы баардыгыңыздарга аткарып берейин. Апакем
Рахмат. Бул чыгарма апалар үчүн болду. Бирок апалардын кадырын көтөргөн биздин урматтуу пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам. Ал улуу инсан үчүн дагы ыр жаратканбыз. Асыл зат деген чыгармабызды тартуулап берип коелу. Кабыл алып коюңуздар. Kalagı çok kayıktar Uymanıdan ansıragan mayıktar Sende yulunur kadırın bilalmaz Ümmetündün jürögünden ayıp var Aycıldar zakımdap, akıret jakındap Cük balgan güleden jürögüm lakıldap Karanın gör albay, karegim jaşıldap Karan gün başında kaydasın asıl zat, asıl zat asıl zat Sen çok hazır günelörgö çoğ batır Sagazarbız tab olbaybız jolgatır Ümitümdü bir Allah'a bayladım Ümmetümün degen kanday çoğ bakır Aycıldar zakındap, akıret jakındap Cük bolgon güneden jürögüm lakıldap Karanın gör albay, karegim jaşıldap Karan gün başında kaydasın asıl zat, asıl zat, asıl zat Ümit menen jamayman Üyde bütün sen gelçi dey karayman Kaydan jaydan geleringdi şektenip Kalgandın kıyçıldaşın samayman Aycıldar zakındap, akıret jakındap Cük bolgan güneden jürögüm lakıldap Karanın gör albay, karegim jaşıldap Karan gün başında kaydasın asıl zat Karan gün başında kaydasın asıl zat, asıl zat, asıl zat Karan gün başında kaydasın asıl zat,
Рахмат. Сізге чоң разышылық, кетпей тұрыңыз. Ағам сіздерге ушул шатердің атынан, шатер Рамадан атынан сіздерге сыйлу қатусы бар екен. Благодарственное письмо вручается Баяну Ахмату за организационный, творческий и духовный вклад в мероприятие «Шатер Рамадана» 2021. Дорогие уважаемые друзья, в городе Москве много возможностей, много разных организаций есть, много разных людей есть, но сейчас я бы хотел отметить необычайного человека. Человек, который рожден помогать, рожден поддерживать. А как вы сами знаете, самое главное в нашей жизни – это поддержка. Поддержка правильных людей, поддержка нужных людей. И этот человек никогда не жалеет именно ту самую поддержку, которую нуждается много организаций. На протяжении 10 лет в Москве он всегда поддерживал именно развитие религии странам, скажем так, СНГ, в основном нашим соотечественникам кыргызам. Я бы хотел пригласить на эту сцену Жолдубаева Азата, чтобы он вручил благодарственное письмо, свои подарки и выразил благодарность Ильгару Гаджиеву. Мы вас ждем, Ильгар Гаджиев. Я бы хотел пригласить на эту сцену председателя Надежды Азат Жолдубаев. Ассаламу алейкум, дорогие жолы. Барыңыздардың оразаңыздарды Аллахым қабыл қылсын. Білесіздер, бұл жақта жаңа қазір эле алқарушы айтқандай эле ар бир мекеме бир демеушіге мұқтаж дегендей, бізге ошол 10 жылдап, қаншалаған жылдар бойы жардам беріп келеткан бұл жақта башка улутта болгонуна карабастан кыргыз дебей, башка дебей бизге ошондой бир мекеме берип, здание берип, бизге ошондой бир жардам берип келатат. Ошол Ильгар Гаджиевке биз чакан бир белек тартуулайлы дедик эле. У нас есть подарок для вас специально. Ильгар Гаджиев, если есть возможность, мы вас попросим идти. Где тот самый подарок? Ильгар Гаджиев, я бы вам хотел вручить микрофон, чтобы вы пару слов сказали. В первую очередь благодарен нашему муфти Илдару Алиутдинову, чтобы он очень сильно помогает. И нашему брату Азату, чтобы он организовал такой праздник ифтар для постящихся. Урматтуу агалар, эжелер, бардык нерсенин мындай башталгычы болот экен, анан соңу болот экен. Ошол сыйгарындай биздин дагы мына жакшынакай бир кечебиз соңуна жетип атат. Баарыңыздардан Аллахым ыраазы болсун. Таштаган кадамыңыздар, ар бир кадамыңыздарга Аллахым эселеп сооп жазган болсун. Иншалла бул акыркы эмес, кийинки Рамазандарга дагы Аллахым жеткирсин. Сахабалар Рамазанга 6 ай калганда мындай деп дуа кылышат экен. Аллахумма барик лана фи Раджабин ва Шаъбана ва баллигна Рамадан дегендей эле. Аллахым бизге Ражаб айын жана Шаабан айын берекелүү кыла көр, жана Рамазан айына жеткире көр дегендей, баарыбызды кийинки Рамазан айына Аллахым жеткирсин. Рахмат. Вам большое спасибо. Азат, эти аплодисменты для вас. Я бы вас хотел, уважаемые гости, попросить поаплодировать организаторам, а также отдельные аплодисменты этому прекрасному шатру Рамадан. Мы
с вами не прощаемся, а говорим всего лишь до скорых встреч. До скорых встретимся.